Всем привет, меня зовут Замира, мен орус тили мугалими. И орус тилини үйрөтүп, именно курс катары үйрөтүп, 5 жылдан бери работаю. И за вот этот период времени, ушул убакытта, у меня своя методика, особенность моей методики и так далее и тому подобное. Я об этом, обо всем здесь выкладываю. Негизи мен методикага көбүрөөк басым жасайм, потому что куру грамматика менен, в принципе, грамматика билген менен алыска кетпейбиз. Но это мы уже все поняли, баарыбыз эле түшүндүк. Эми просто эле грамматиканы окуган менен результат болбошун түшүндүк. И поэтому мен ошондуктан методика менен психология, именно психологический факторлоруна көбүрөөк басым жасайм. И ошондой эле бүгүнкү тема деле именно звучит как эффективно учиться, именно практические советы. Я дам вам шесть советов, алты. Первое — это понимай, а не зубри дейт. Түшүн, жаттаба, түшүн. Любую тему надо не так, чтобы просто на автомате, допустим, если это падеж, винительный падеж, это так то, так то, так то деп жаттабастан, а именно түшүнүү: кайсыл учурда колдонулат винительный падеж, речьте кайсыл учурда биз винительный падежди колдонуп, аралаштырып, катыштырып сүйлөй алабыз дегенди түшүнүү керек. Когда вот это начинаете, вот это понимать, ошону түшүнүп баштаса, өзүңөр түшүнүп баштасаңар, значит, силер ушул информацияны жашоодо колдоно аласыңар дегенди эле билдирет. Но бул жерде бирөөдү, не обязательно чтобы какой то воображаемый бирөөгө деле бул винительный падеж эмне дегенди өзүңөрдүн тилиңер менен бирөөгө эгерде түшүндүрө алсаңар, бул мындай, мындай, мындай деп, значит, вы сами поняли. Эгерде башка бирөөгө түшүндүрө албайсыңарбы, значит, силер толук түшүнгөн жоксуңар өзүңөр дегенди билдирет. Так, экинчиси — структурируй информацию дейт. Информацияны алгандан кийин аны вот мындай по полочкам коюу дегенди мен көп колдоном. То есть информацияны как бардак катары эле бир жака, бул деп эле чогултуп койсо, а нужный момент ошол информацияны биз алып чыга албай калабыз керек кезде. А структурировать — это, допустим, можно таблица түзсө болот, можно вот какие то карты, допустим, да, солнышки, не солнышки, да, элементарно вот это визуальное структурирование информации, структурага салуу маалыматты вот прям очень сильно помогает именно результатка жетүүдө жакшы жардам берилет. Андан кийинки үчүнчү метод, я сама это часто пользуюсь, өзүм өтө көп колдоном, и многим, всем тем, кто у меня учится, всем советую это писать от руки. Например, у меня вот тут, у меня везде всегда есть конспекты, потому что от руки жазганда гана ал мээге сиңет. Представляете? Вот, ну, это объясни, ну, это многие, наверное, понимают, что кыска конспект кылуу жана аны время от времени надо смотреть же, да, конспект кылып унутуп салуу эмес, а именно время от времени смотреть помогает лучше запоминать информацию. А мы знаем, что кайсыл информацияны биз колдоно алабыз жашоодо? То, что мы помним, то, что мы вот здесь записали. Биз просто эле түшүнгөн информациябызды жашоодо колдоно албайбыз. Биз эстеп калган жана мээге сиңдирген гана информацияны жашоодо колдоно алабыз. Ошол эле грамматика. Иногда грамматиканы окуйбуз, курулай курулай бүт нерсени билебиз, баарын эле түшүнүп турабыз, бирок сүйлөй албайбыз. Эмне үчүн? Ал мээге сиңген жок просто ал информация. Либо жанагы эле биринчи пункт: биз просто жаттап алдык, а мындай түшүнбөдүк, суть, именно маңызын түшүнбөй калган болушубуз мүмкүн. Так, смотрите, андан кийин ар кандай методдорду карап көргүлө. Допустим, кому то, допустим, сөз байлыкты өстүрүүдө кому то подходит чтение книги, кому то аудиокнига, кому то подкаст, кому то просто карточка кылып жазып алып, монтип жаттаган подходит. То есть өзүңөргө ыңгайлуу методду, методиканы тандашыңар керек. И бирөөлөр китеп окуп сөз байлыгымды өстүрдүм десе, значит, это не значит, что силер да барып ошону кылышыңар керек. Может быть, это вам вообще не подходит, понимаете? Силердин темпераментиңер башка, может быть, просто, если коротко, то просто другой человек, понимаете? Так, окуганда, когда вы, допустим, тилди үйрөнүп баштадыңар, допустим, русский язык, английский язык, да, вот я не говорю только это, может быть, это какой-то навык, допустим, менеджмент, там, маркетинг изучаете, да, любой навык, любой навык окуп баштаганда всегда делайте перерывы. Перерыв сөзсүз керек. Почему школдо 45 мүнөттөн окуйбуз? Потому что 45 мүнөт — это максимум, а так еще лучше жарым саат, полчаса. Жарым сааттан кийин перерыв нужно. Не надо себя заставлять, өзүбүздү өзүбүз кыйнап бир саат бою отуруп, бирок эффект жок болгондон кийин, ну, в чем смысл, да, в чем смысл? Лучше 30 минута катуу окудук, бүт отвлекающий телефондор без звука. Отключено там полет, если надо, да. Вот ошондойлорду койдук, отвлекающий. Только жарым саат бою желательно эме коюп алган, таймер коюп алган хорошо помогает, ну, мне сильно помогает. Жарым саат окудук, жарым сааттан кийин, если есть желание еще учиться, встаем, может, немножко гимнастики или кофе попили, чай попили, чуть-чуть, бир аз ары бастык, бери бастык, сыртка чыгып келдик, келдик, кайра жарым саат окуйбуз. Вот тогда, вот тогда, вот тогда. Иногда бывает, мен эртең менен китеп окушум керек деп өзүбүзгө сөз берип салабыз, шумдук. И потом вот сөз бердик деп алып эле, эртең менен уйкусурап эле, жарым түшүнүп, жарым түшүнбөй эле, тупо эле окуш керек да, потому что окуш керек дегендей, как бы не для результата, а тупо для галочки окуп калабыз, эми окуш керек дегендей кылып. А если там результата нет, ну, опять же, в чем смысл, если результата кайра эле нет? И опять следующее, главное — это эффективность. Некоторые вот следующее — это учись в разное время. То есть в разное время дегени, ну, найди свое время дегени. Кому-то подходит рано утром, мне, например, не подходит. Я очень медленно просыпаюсь, я утром сонная, и жаңы информация просто-напросто менин мээме кирбейт. Мне очень подходит, например, учеба по вечерам. По вечерам, когда я сытая такая, сижу с чашечкой кофе, и вот прям супер информация заходит. Кому-то, например, кечинде кээ бирлердин мээси чарчап калат и окугусу келбей калат. Кому-то, когда человек голодный, ачка кезинде жакшы информация сиңет, кому-то, когда, наоборот, курсагы ток кезде. Ар кандай, понимаете? Просто мы разные, и кто-то так эртең менен таңкы 4тө туруп бирөө окуйт экен десе, мы не должны это, ну, пробовать, попробуй, может, это наше, может, подходит кому-то. Просто найдите свое, өзүңөрдүкүн тапкыла, что подходит именно вам. Так, и дальше. И очень важно, это последнее, очень важно, это здоровый сон и питание. Например, если мы питаемся неправильно, постоянно газировка менен, у нас уровень сахара вот так скачет, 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 да, и, конечно же, там не может быть и речи о результате. Точно так же, если не спите полноценно 6-7 саат минимум уктабасаңар, но, извините, информация мээге просто-напросто кирбейт. И вы просто впустую потратите время, жөн эле пустотага эле времяңар кеткен болот. Лучше здоровый сон. И если вы мало спали, аз уктадыңар, и вы выбираете между учебой и сном, выбирайте сон. Уктагандан кийин, вот тогда уктабай, так сказать, я вот так объясню, уйкуну азайтып туруп 2 саат окугандан, сабак окугандан көрө толук уктап туруп жарым саат окуганыңар эффективныйраак болот. Жарым сааттын ичинде 2 сааттан көрө көбүрөөк нерсени түшүнөсүңөр, көбүрөөк нерсени эстеп каласыңар. Вот как то так.